Бүгүн 11 декабрда ырчы актриса Асема Токтобекова сулуулук салонун ачты. Салон ачуу идеясын ырчынын жолдошу Акжол Нишанов демилгелесе. Каржы маселесин актрисанын кайнатасы өз мойнуна алган. Салон ачуу ар бир эле аял затынын кыялында болсо керек деп ойлойм. Анан биз кыялданбасак дагы бул идея менен жолдошума таандык. Анткени эми көп эле инстаграмда көп нерселерди окуйт, ал карайт, көрөт, анан Асема, сен сулуулук салонун ачышың керек окшойт дегенден көп себептерин угуп, анан пайдалуу нерсе алып келе тургандай да. Анан эми бул бизнес катары дагы, анан өзүңө жакшы нерсе болот деп анан жолдошумдун идеясы менен ачтык. Анан эң башкы демберчи бул менин кайнатам. Чоң рахмат атама. Дайыма эле колдоп келет. Негизи эле салон болбосо дагы баардык проектилеримде эң башкы демөөрчү ушу атам да. Ырчынын жолдошу келген коноктордун ар бирин эшик алдында тосуп алып, келинчегинин ийгилиги үчүн кубанычы койнуна батпай турду. Эми биз дайыма эле мындай эле көшөгө артында колдоп келебиз да. Кубанычтамын мен, буюрса эми өзүнүн жумушу өзү иштеп өзүнүн чыгармачылыгын дагы да болсо бир салым кошулат ишине. Ийгилик каалайм, эми толкундан турасыз, ачылсын, мен кубанычтамын, өтө кош колдойм. Дайыма колдоп келгенимди колдой берем, буюрса алдыда дагы. Каражат жагынан кайнатам колдоду деп атпайбы? Анан кайнатасынын ошондо эрке келиниби же кандай? Эми кайнатасынын эрке келини болуп калат. Биз эми эки бир тууганбыз да, улуусу, анан кичүүсү эркектерден. Анан мен үйдөн кичүүсүмүн. Анан атабыз да жардам берди, бир топ жардам берди. Эми Асеман көптөн бери ойлоп жүргөн жакшы бир ниети бар болчу, максаты бар болчу, ушундай бир салон атсам, иштетсем деп, анткени өзүнүн да жөндөмү бар да. Анан биз кош колдодук, жардам бердик, ачтык. Асема айымды салонун ачылышы менен куттуктап, чыгармачылыктан тапкан достору жана бир туугандары келишкен. Биздин сүйүктүү актрисабыз Альбина Имашева дагы Асема Курбу кызын куттуктайм деп сурашып келип калган экен. Өзүңүздүн жеке салонуңузду качан ачасыз? Мындай ой мага келе элек. Эми Кудай буйруп, мүмкүн кыздарым ачып калабы, эгер кыздарым ачса мен албетте колдоо көрсөтөм. Ал эми бүгүнкү Асеманын бүгүнкү мындай ушундай жаркыраган сонун ичинде киргенде ушундай аурасы жакшы салонун куттуктап кетмекчимин. Кут болсун, ар дайым ушу салондун ичине жаркыраган, берекеге кут алып келген адамдар, кыздар, деги эле баардык инсандарды чакырып кетмекчимин. Экөө бирдей убакытта салон ачты деген суроо туулганда, эмне кандай билесизби? Бул нерсени Гүлнур Асанованын салон ачылып атканын мен билбептирмин. Бирок эми бүгүн ушул убакта ачылып атса куттуктайм, башка эмне дейм? Эмнеге билбейсиз? Курбу демек мамилеңиздер азыр көп топтон турган досчулук досторубуз бар, азыркыга чейин деле бар. Анан ошонун ичинде бир адам болот экен да, Бусканч. Анан ошонун айынан биз азыр көп мамиледе эмеспиз да. Айта кетсек, дал ушул убакытта Асема менен катар эле ырчы Гүлнур Асанова да өзүнүн сулуулук салонун ачууга камданууда. Мындан улам биз биринчи салондон экинчи салондун ачылышына жөнөдүк. План боюнча Гүлнур айымдын салонунун ачылышы башка күнү болмок, бирок кайылдан апасы келгендиктен бүгүн ачылыш кылууну чечкен. Азыр көрсөңүздөр керек, бул жерде Курбум бар да, 10 жылдан бери иштеген, ушул жаатта иштеген. Ушул айтып жүрчү эле мени. Экөөбүз чогуу эме кылбайлы депчи, анан макул макул деп 2 жыл мурун ашкан калган болчу, бирок баягы шартка байланыштуу кайра токтоп калган болчу. Анан эми убактысы ушул болуп калып буйруду, анан ошол апама мындай сюрприз кылайын дедим да, анткени билбейт азыр. Мамам апам үчүн гана болгон бул мындай белек болуп атат да, анткени апамдын ат апасынын атынан коюлду сулуулук салон Салкынай деп. Гүлнур кызым, мама бир клип тарткам, ошону катышып кеттиң деп эле айткан эле чындыгында. Мен ошондой эле экен деп калгам. Анан кийин негизи эле мурунтан эле билем Гүлнурдан, ошентип бир нерсени жасаарда ар дайым айтпай, ийгиликтерин айтпай туруп аны жаратат, аны сезем. Бирок бүгүн таптакыр бул жөнүндө сезген эмесмин, бирок кайсы
бир жума мурун беле эки жума мурун тайнемден мындай өзүнүн аты эмнеле деп сураган эсин анан кийин айтып салгам. Ушундай Салкынай Сакапа деп чыгыптыр анын аты Салкынай деген деп ойлогон. Көрсө ошондо буга баягы ишканага ат коюу немеси жүргөн экен, аны азыр байкап атам. Кийин Асема Жекенин дагы бүгүн салонунун ачылышы бүгүн болот, сулу салон. Бирдей убакытта экөөңүздөр атайын сүйлөшүп алгансыздарбы же кандай? Жок, мен бүгүнкү койгонун билбейт болчумун. Мен баягы апам айылдан бул жака тойго келген. Анан той кетем деп калганда мен шашылыш түрдө ушул числону койдум. Анткени апама айтпашым керек болчу. Мен салонун айтып атам, апаңыздын атынан деп айта албайм да. Анан мен клиптин презентациясы болот, катышып кетиңиз деп апам да алып калып ушул число коюп калды да. А билбейм Асема кайсы числодо. Эми ал да балким койгондур. Туура бул кудайдын мындай совпадениясы деп ойлойм. Курбусуздар да байланышып көргөн эмессиздерби? Жок, келип кеткен, ал мындай байланышканбыз, бирок мындай числону билбейт болчу. Гүлнур Асанованы куттуктап келген ырчы Дайыр Исмадияров кесиптешине ийгилик каалап өттү. Гүлнур ошол 1-2-3 күн мурун ушинтип айтып атам, сюрприз кылып, апама сюрприз кылып атам деп атканда аябай сүйүнүп, ошо эрте келдик, айткан саатына келдик. Кудай буюрса сонун салон ачыптыр. Эми, по-моему, только ушул салондо жасанабызго. Супер ТВ чыгармачылык менен гана чектелбестен, бизнес жаатында да өздөрүн сынап көргүсү келген ырчы айымдарыбызга ийгилик кааламакчы.